Саламатсыздарбы, ардактуу телекөрүүчүлөр! Жол белгилерин канчалык деңгээлде биздин айдоочулар билет? Мына ушул максатта биз телетест телеберүүбүздү сиздерге сунуштайбыз. Бүгүнкү чыгарылышта биз менен биргеликте болуңуздар. Главная дорога мына булчу эме келатат, поезд келатат, запрещен. Темир жол. Темир жол. Бул подземный переход. Үстүнөн өтөбүз. Бул эме, лежачий полицейский. Урматтуу айдоочу, сиз жол эрежесин бузуп келатасыз, бирок ага карабастан биз үчүнчү канал менен биргеликте тест жүргүзүп атабыз. Айдоочунун канчалык деңгээлде жол эрежесин сактап жүрүүнүн билерин. Ошо негизинде ал сиз эгер тесттен өтсөңүз, сизге протокол жазбайбыз, эскертүү беребиз. Эгер сиз тесттен өтпөй калсаңыз, сизге өзүңүздүн нарушенияңыз менен протокол жазып беребиз. Көрсөтүп коюңуздар. Бул эмнеден? Главный да. До конца айтың, толук толук. Стоп бул. Машина бузулгандагы үч бурчтук знак. Жакшылап караңыз. Жакшылап караңыз. Эмнени сүрөт турат ал жерде? Бул негизи бир туура. А бул жерде эмне турат? Машина турабы? Бери. Ону эле карап коюңуз да, могу эмне деген. Жанагынын айтыңыз. Айтыңыз. Сиз ойлонуп жооп бериңиз. Сиз эл ташыган автоунаасыз, айтыңыз. Жана бери туруңуз бир аз камера. Главная дороганын эмнеси? Главный дороганын бүтүшү. Аяктасы. Скользкая дорога десеңиз. Тоголок белгилер эмне болгон белгилер? Ошо эмеде запрещенный эмелер да. 90дон ашык. Бул эме, дикий животные. Бул ошо подземный переходко түшкөнү. 50үнүн бүткөнү. Внимание. Айдоочу көлүгүңүздү техникалык каттоо жөнүндө көңүл көрсөтүп койсоңуз. Бул эми көрүнө эле турат. Эми авария себептер. Цирк дейт жакшылап. Бүтпү? Жана подземный ход. 50 концерт. 50дүн эмнеси? Эмнеси 50? Кайдасы? 50дүн аякташы, э? Аякташы. Жакшы знак. Бул абайлаш керек, көңүл бур деген. Көңүл бур деген. Штакет. Ия. Так, Жок, байкес, бул штакет эмес. Штакет эмес бул. Бул байке шлагбаум. Шлагбаум, шлагбаум. Поезд жол шлагбаум менен. Стоп, токтош керек. Прямая дорога. Главная дорога заканчивалась. Скользкая дорога. 90 километров в час, можно и больше. Осторожно, там животные. Лестничный спуск. 50 километров закончился, можно по 60 топить. Внимательность. Булбу? Өзүң жолуң дегениң да. Жүргөнүң өзүң. Главный деген ушу жол. Паровоз жол эмес. Темир жол, э? Темир жол. Железный поезд. Билбейт да мен. Эл үстүнөн өткүчөт. Эгерде сиз бир суроого жооп бере албай калсаңыз, мүмкүнчүлүк бар белек алып кеткенде. Эки суроого жооп бере алсаңыз, анда сиз лежачий полицейский. Ступи дорогу. Запрещен. Стоянка. Түшүп кеттиң болот. Бир тараптуу, односторонний. Жанагы башындагы негизги бүткөн да, бүтөбүз. Билесизби, жол эреже боюнча? Токтоо болуш керек, токтоп турган. Ия. Токтой турган белги болуш керек. Бул, байке, токтой турган белгиби? Жакшылап бир караңызчы, көңүлү буруп мындай. Бул знак көргөндө эмне кыласыз, бул белгини? Бул знакты көргөндө сиз эмне кыласыз? Айдайсызбы, Башкарып келе жатасыз, мисалы үчүн. токтойсузбу? Бир поворотко келдиңиз. Могу знак илинип туруп. Сиз эмне, өзүңүздүн реакцияңыз кандай болот? Кандай кызмат аткарасыз бул знакты көргөндө сиз? Автоунааңызды башкарып келе жатып. Билбейт экенмин. Билбейсиз, э? Кийинки знак. Бул знак эмне знак, байке? Бул деле ушундай, автоунааңызды айдап келе жатасыз. Бул знак туруп. Жай жүрө турган знак да бул. Жай жүрө турган? Жакшы. Темир жол. Бул знак? Эме. Пешеходто. Пешеходто го эмне? Пешеходпу? Жок, пешеход эмес. Пешеходпу? Жок. Эмне знак? Өтөт го кишилер, өтөт. Жер үстүнөн өтөт, э? Экен бул, жер үстүнөн. Токтойсуз да. Бул знак кай знак? Бул деле сиздин Талас шаарында азыр күнүмдүк сизге кездешип жүргөн знактардын бири да бул. Мектептердин алдында өтөсүз бул Бул знактан. знакты көргөндө жайлап барып өтөсүз. Эмне болгондо? Белги? Токтоп өтө турган знак да жай. Бул лежачий полицейский деп коет, байке.